Canım yaşıyordun. Anam cildi değil çocuk. Anam akmat babam sana orayı dedi. Seni daima büyüdüme terbi çöktü kara verim. Sinerdi gözü senin dağlarını kalayım, bağrına kalayım. El bilmez dörtler, dörtler bir yolu. El bilmez çıkan da kaynedim, sen uyuyak çıktın. Ay ay, biliyorsun mu? El bilmez ötüp ettiydim. Oha ben de illa oturamışım. Bahçemi gibi açtık, şeritten de tekrar, Murat Ali tekrar etmiyoruz, bahçede var daima. Oysan tuvaletlerden boşan bir çocuk olsun kaçmışsa. Yeni iki paket kapıydı. Ankara'nda atamın sözcüğün atamın sözcüğün dönmesin derinde. Öğrenmeni en bir besin, iyi gireyim besin sana. Ben sonra tam olayla ben. Ömrüme böylece bakla oynayıp boşan ömrüm gücüme çalışacak. Caksın olup da ömrüm ucum boşum kalıp dedi. Bırak bak. Daima bacılar annemin aynen ayında oturam. Daima ne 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 rahmat ne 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 Çok rahmat. 5-ci kanaldan Akçömök programmasından hiç kayda alıstabağınız. Biz benim birgü olunuz. Biz ardayım ile sizde olguğun turuqtuğu kurarmanlarımızda jaydarı jakşı manay tartıbılığa koluğustan gelgen küç hareketsiz jümüşabiz. Akmat Bekan, mümkün bolsa uşul Elmir Ağa ırdap jürgün Zakinge degen ırdı suran doşu etapa olsa? Uşan ırdap bireyle. Geliniz. Şul janağı Nurgaptan da çıkışpadı bizdin. Tuğandar. Oşo kişilerge dağı arınalsın çoğu antken ustatım ırdap bu ilgerki zalkarlardan Tekebay Murat Aliyev'tin ırı bolup anan Asangali atabız dağı ırdap çıkkan. Anan bunu şu Elmir Begim Analif ustatım şu Tuğanbay Abdiyev'ten surap arginal ırdalışın ırdap çıkkan, oşon ırdap ereyin, Akinge degene. Bar bolunuzlar oşo alıskı, Nurgapta, Sarkoldo jatkan, jaşap jatkan kırgızlarga den soolugu, ийгилик, эне тилин, ата салтын унутпай ар дайым улутту сактаңыздар эң башкы милдет. Мен бизде Кызылсуунун Актоо деген району бар. Актоо району менен чектешет. Илгери Саркол деген чоң район болгондо ошо барыңыздарга салам, ден соолукта болуңуздар. Altyazı M.K.
айгара кера минсем токтобой айгап талга да малым оттобой ди халкымда сулу кыздар көп бирок карашы саган окшобой ди. Kazak'tan ay sulu kız gördüm, kan teyin kar egi sağan. Сулуу жүздү эмес, сал сулуу жүздү көргөн көздөрдө деп айтылат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябыздын мейманы Төкмагын ырча аткаруучу мугалим Акматбек Султан уулу агабыз студиябыздын мейманы. Студия SMS билдирүү менен тааныштырабыз. Акматбек чыгармачылыгын абдан баалайм, мыкты акын. Энурбектин накта шакиртисиң дейт. Энурбек Иманалиев устат катары кандай инсан эле? Устатыңызды эскерип өтсөңүз дейт. Устатым баягы улуттун уюткусун ушул күнгө аман эсен жеткирген устат эле. Анан бул кишинин эң улуулугу баягы балдарынан көбүрөөк ушу бизге мээрим төктү да. Шакирттерине. Шакирттерине. Анткени балдары кичинекей да устатым эң улуу соңго чыкты. Анан баягы эрте менен 7'de келет жумушка. Анан 7'de келгенде эрте турат да, өзү азуктай турган киши болчу да, 3 саат 4 саат деле уйкусу канып анан иштеп башташ эле да. Анан ошо саат 6'ларда 5'лерде туруп калчу эле. Анан баягы фонд алыс да, 7'лерге келип калат. Анан келгенде айтып калчу эле, мен ордуман туруп үйдөн тамактанып алып чыгып атканда балдар уктап аткан болот дейт да. Анан кечинде саат 9'да 10'да кетчү да. Үйгө кайра. Үйгөчү кайрачы. Анан мен үйгө барганда балдардын алды уктап аткан болот дейт. Анан ошо бир тыйын айлык албай, анан бизди баягы келгиле окугула, билим алгыла деп баягы артыбызга сая түшүп, жакшы жолго үгүттөгөн мен мугалимдерим абдан көп болду жашоодочу. Айлык алган мугалимдер да Элмирбек Иманалиевдей иштечимиз да. Бул киши бир тыйын айлык албай ошо ой кыялын, кан жанын
бардык максаттарын ушу мээримин дагы терин дагы ушу урпактарга кыргызга кызмат кылчу төкмө акын болчу жигиттерге төктү да. Өзүн арнады, э? Арнады, баарын арнап койду. Анан ушу ким таңкы четиде келсе өзүн жанынан 100 сом сыйлык берсе да. Мен менен ушундай убакыт так убакытка келдиң деп, э? Анткени эрте туруп жумуш баштаса, бу түштөн кийинки 2 саатка таңкы 1 саат барабар болот деп ар дайым айтчу эле да. Анткени бизге көп үлгүлөрдү айтчу эле. Ошол эле биздин атактуу атабыз Чыңгыз Айтматов таңкы 6-дан туруп 10-го чейин өзүнүн чыгармачылыгын иштеп, ондон кийин коомдук иштер, мамлекеттик иштер менен көп жүргөн. Ошо Чыңгыз жетишип барктап калган убакытты силер эмнеңерге барктабайсыңар? Силер Чыңгыздын алдында ким болуп калыпсыңар деп. Чындыгында ошондой да. Чыңгыз атабыз канча ийгиликтерди жаратты, бирок убакытты туура пайдаланып мамлекетке болгон, адамзатына болгон сүйүүсү, урматы күчтүү болгон үчүн иштеди да. Ооба. Ал киши баягы Ленин сыйлыгын алганда эле жатып алса деле жарашмак. Ошо менен эле баягы жашоонун ушу сыйлыкты алдым, баары жетет деп койсо эле болмок негизи э. Бизде көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло. Алло. Түз байланыштабыз, келиңиз. Ахматбек. Оо. Өмүрлүү болуп калып кетейин. Өркүнүңөр үчүн. Чоң рахмат. Өркүндөрсүн. Эл билбектин кармандарын тандалап жүрөсүн. Элге жеткирип жүрөсүн. Эл билбектин арону сыйлап жүрөсүн. Сага чоң рахмат. Ана мен сага бир айтар бир өтүнүч бир кандай десем, жанагы Асылбек Маратты өкөнүн бириги берки балдарга деле айтып, баягы кытайлык бир немелер табады, баягы тиги Элдирбекти жоктоп, үч комнат панельный үйдөн эскиден сөөгүн чыкты. Ушунун бала чакасына бир үй аракет кылбайбызбы, жалпы эл көтөрөт эле, баарыбыз пенсионербиз деле, пенсионерлерден кошот элек бүт элдин ушу бала чакасына бир жакшыраак бир эмени аракет кылбайсыңарбы же, мен эч кимдердин телефондорду билбейм, жакшы бүгүн байланышып калдык. Ошо Элмирбектин балдарына бир жакшыраак условия түзөлүп, эл журт колдойт, бүт эч ким Элмирбектен аянбайт эле. Элмирбекти эртеге сайын көз үстөн жаш куйду, отар жеңичипти. Сен Элмирбектин жолун жолдоп жүрөсүң, өркүнүң өссүн. Элбирбектин ушу чыгармаларын дайым тамашалап жүр, айланып кетейин. Ийгилик сага, өмүрлүү болсун. Чоң рахмат, жакшы, жакшы, жакшы. Бул абдан сонун идея айтты. Бир жолу устатым экөөбүз сүйлөшүп, анан больницада ооруп калган, анан бир аз турмуш жөнүндө сүйлөшүп, анан ушу бир терең ойлонуп калды да. Анан мен кыргызда жакшы сөз бар устатым, жакшы ата жаман уулга 40 жыл азык болот деген деп айттым да. Анан ойлонуп кубанып, о жакшы сөз турбайбы деп. Анан баягы устатым баягы эч качан эскирбеген мурастарды калтырды урпактарына. Ошондой эле мурастары жалаң эле урпактарынын даңазасын ашырбай улуттун да баркын дүйнөгө көтөрө турган чыгармаларды калтырды. Буюрса ушул азыркы ападай эне жүрөгү күндөй мээримдүү, деңизден чалкардай азыркы апаларыбыздай буюрса биз барбыз, эл журт бар. Ошо устатымдан калган чирпөлөрдү канатыбызга калкалап өстүрөбүз, кудай буюрса жакшыдан калган туяк. Жакшы, чоң рахмат апа. Сиз ушул чоң чоң министрлер көтөрө албаган теманы сиз көтөрдүңүз. Сизге чоң рахмат, ден соолукта болуңуз. Ахмат байке, смс билдирүү менен тааныштыралы. Саламатсыздарбы? Бишкектен Сайра жеңер биринчи жолу көрүп жатам 5-чи канал акшамдык программасын. Жумушта жүрүп эч көрө албай жаттым эле. Акмат, үнүңө береке. Элмирбектин өзүндөй ырдайсың. Өнөрүң өсө берсин. Чыгармачылык ийгилик каалаймын. Күүлөрүң дагы Элмирбектин күүлөрүнө окшоп барат. Сени көргөндө ушул Элмирбек ушул сахналарда жаткандай элес калтырат мага дейт. Ак чөлмөк программасына ийгилик каалайм, ишиңерге ийгилик болсун. Мүмкүн болсо Акмат өз алдыңча качан концерт коесуң деген дагы суроону жөнөткөн экен. Концерт койсоң сонун болот эле, барат элек деп. Жакшы болот. Ошо устатым тирүү болгондо былтыр 2021 эмекпиз.
Устатын модине карап кетип, күтүлбөгөн жерден биздин пландардын баары ошол жерде токтоду. Биз дагы азага күтүп көп деле экрандарга чыккан жокпуз. Өзүбүзчө концерт берген жокпуз. Кудай буйруса, быйыл ушу декабрда берем деп максат коюп атам. Буйруса ошо Элмир Бегимоналиевдин шакирттери калган өнөрдөгү туяктары чогулуп беребиз кудай буйруса. Келиңиздер. Саламатсыңарбы, Акматбек Кутман кеч өмүрлүү болгой, ден соолук тилейбиз, өмүрүң узун болсун, бактылуу жашоо каалайбыз. Биз сыйлаган, урматтаган төкмө акын бол, ырыс эжең Бишкектен деп 829 менен аяктаган абонентеси мешбилдирүү калтырган. Салам 5-чи канал, Акмат Байке, булбулдой болгон үнүңүз өчпөсүн. Сизге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Сизди ар дайым сыйлайбыз, урматтайбыз деп 840 менен аяктаган көрөрманыбыз сөзүнүн SMS билдирүүсүн калтырган. Акмат Байке, бул жактан сизге ушунчалык бир көрөрмандарыбыздын сүйүнүчү, кубанычы, каалдоо тилектерин баарын окуганга мүмкүнчүлүк убакыт тар болуп баратат. Ошондуктан сиз менен коштошууга дагы убакыт келип жетпесек жаңылышпайбыз. Бизди жалпы көрүп жаткан, ушул өнөр сыйлаган жалпы кыргыз элине сиздин көрөрмандарыңызга, сүйөрмандарыңызга сизден каалдоо тилек болсун. Биринчиден абдан чоң рахмат баарыңыздарга. Ушул убактыңыздарды бөлүп биздин чыгармачылыкка көз кырыңыздарды салып, көңүлүңүздөргө түнөткөнүңүздөр биз үчүн зор сыймык, биз үчүн түгөнгүс байлык, биз үчүн көп жерден тапкыз байлык менен табылгыс жылуулук. Сиздерге чоң рахмат. Ушу мени сыйлаганыңыздар, өзүңүздөрдүн улуттук өнөрүңүздөрдү сыйлаганыңыздар, мени жакшы көргөнүңүздөр, менден көп нерсени күткөнүңүздөр. Мен ар дайым аракет кылам. Ушу Элмир Бегиманалиев, Эстебес Турсуналиев, Алымкул Үсөнбаев, Осмонкул, Калык, ар жагы токтогул, андан аркырчылардын баары канча кыйноо, канча түйшүк тартса дагы ушу көкүрөктөгү өнөрдүн тазалыгын, ушу өнөрдү улутка кызмат кылдыруудан тайбай келген. Биз дагы ошол улуу жолду улап урпактарга аман эсен жеткиребиз деген улуу тилек бар. Кудай ушу тилегибизге жеткирсин, биз аракет кылалы. Чоң рахмат, ден соолукта болуңуздар. Ала тоонун таңы жакшылыктар менен, тынчтыктар менен ата берсин. Ала тоонун күнү ийгилик, изгилик, жеңиштер менен бата берсин. Айтканыңыз келсин. Мен кече айтышта бир эки саап айтып турмун. Түмөнбай Колдошов деген атактуу огончу байкем чыгарып коюптур фейсбукуна ошо. Күндөн да узак жашасын, күн көздү кызыл желегин деп айткым келет. Айтканыңыз келсин, тилектер орундалсын. Буюрса, ушул алдыңкы боло турган айтыштарда сиздин биринчи орунда эмес, баш байгени алып, кыргыз эли жалпы кубанып, колдоп, коштоп турсун деп тилек кылабыз. Сизге чыгармачылык ээрим. Амин дейли. Чоң рахмат, чоң рахмат, ден соолукта болуңуздар. Ар дайым эле ушундай экрандын гүлү, жаркынын нуру болуп жүрө бериңиздер. Айтканыңыз келсин. Бизден эч кайда алыстабаңыз, урматтуу көрүүчүм. Биз азыр ушундай бир өзгөчө мыкты музыкалык чыгарма тартуулайлы дагы. Андан кийин сиздер менен студиябыздын экинчи мейманы менен тааныштырабыз.